Кант кызылчасы КМШ өлкөлөрүндө, Кыргызстанда өстүрүлөт. Чүй өрөөнүндө көбүнчө. Кант кызылчасынан кумшекер алынып, ал берки Кубанын камыштарынан алынуучу кумшекерден күчтүү, сапаттуу болот. Ал кант кызылчасы Казакстанга келип, кыргыз кумшекери болуп, 1,5 эсе үстүнө кошулуп сатылат. Ал жактан сатып алган орустар кагаздан кактап, «Португалия кумшекери» деп жазып, Португалия камышынан жасалган деп, 3 эсе үстүнө кошуп сатууда. Күрөң, атайын порошок колдонушуп, сары кант кызылчасынын кумшекер, кыргыз кумшекерин сары түсүн күрөңгө айлантышып, ушу Португалия кумшекери деп сатышууда. Бизнестин ушундай жолдору Кыргызстанда өндүрүлгөн азык түлүк оокаттарынын сатылышына бөгөт коюлууда. Себеби.